$500, $500 бергидей деп туруп, бүт бар жогун папашка жазып атат. Мен вообще аралашкан жокмун, ачык эле. Сүйлөшүп көр Айштаң менен. Бар, мен өзүм башка жактамын, ачык элечи. Барып сүйлөшүп эме кыла бергиле. Мен өзүм неме, лечениядамын, ачык элечи. Лечениям да бүтпөй атат биягычы. Сактан, сен леченияң да бүтөт, досум, э. Сен бүт нерсең бүтөт, просто, досум, эпалайчы. Сактан, бул нерсе, бул мисалы үчүн жалгандан жазсаң, сүйлөй бер, досум. Просто Бирок жалган жок, бул жерде бир да жалган жок. Жалган жок. Досум, э. Жок, будан жаман күндөр меникинен да неме уже өтө баштады. Эми мен коркпоймун. Өзү любой эле адамдын колунан келген ошол экен. Менде эмне күнөө айтсаң, менде эмне күнөө, менде. Күнөөң, Канжар, ушул маалга чейин акча сурап алып жүргөнсүң. Ачык эле күнөөң ошол. Доказать эте алам. Доказать эте алам. Барып коркутуп, телефондон СПИДтин инесин сайдырам деп коркутуп жүрүп, чакыртып, мен бара албайм, азыр КамАЗга баллон алып кетти, алып кетип атам десем болбой чакыргансың, келесиң деп. Бары жок, ошол жердеги разборка интерге дагы бар жогу жалганчы болуп, неме, жалган болуп чыккан. Болсо ошол чын болгон нерсе менен 20 алат болчусуң, ачык элечи. 20 бересиң деп сурагансың. Анан мен 2000ге зорго көндүргөнмүн. Жолдо келе айтты, болбой калат, болбой калат депчи. Даже сеникине кирип кетип атканда 5-6 бала көчөдө күтүп турган мени. Канча бердиң, эмне болду депчи. Эй, Сактан, досум, сен, досум, сен өзүңдү жоготпо, досум. Сен бирөөнүн сөзүнө кирбе. Жок, мен эч кимдин сөзүнө кирбей атам. Ачык эле, эркекче эле айттым. Только папашкасы. Ишимен кетсем, көчөдө жүрөп турмун, досум. Бирок мен Жок, каерде жүрсөңөр ам, Канжар, мен эми эч кимден коркпойм, ачыгын айтайын. Досум, мен 2000 доллар ала турган бала эмесмин, э, Сактан. Жок, Канжар, алгансың. Мен алган эмесмин. Алгансың, Канжар. Мен любой жерде мойнуңа коюп бере алам буну. Лично 2000 доллар любой жерде мойнуңа коюп бере алам. Алгансың. Андан мурун 500 доллар берип койчу балдарга дедиң. Андан мурунчу 500 доллар балдарга берип кой дедиң, Сашка менен немеге. Болуптур деп берип коюп, кийин 2-3 күнөн берем, берем деп туруп, мага акча сурап чалбагын дедиң. Хорошо дедиң. Анан кийин экөөбүз доспузбу? Сактан, эмне жамандык кылдым мен сага, э? Айтчы, мен сага эмне жамандык кылдым, э, Сактан? 2000 доллар, 2000 доллар, Канжар, 100 000 сом акча болгон ошол маалда дагычы. 100 000 сомду мынандай эле алып койгонсуң. 100 сомдой кылыпчы. Ачык эле да. Сактан. А кийин Сашкаң дагы моюнга минип алды. Братан, 500, 5000 сом берип тур, машинеңи берип тур, 3000 сом берип тур. Бөлөк бала болсо, э, Сактан, дагы айтып атам. Ол үчүн сен мени жазба, Сактан. Жок, Канжар, бары жогу сенен болуп келген. Эми мен кааласаңар бир күн атып кетептирсиңер, кааласаңар өлтүрүп кетептирсиңер. Мен коркпойм, болду. Мындан бул жака коркпойм. Уже мен коркуу сезимден чыктым кечечи. Мен, Сактан, мен сен досум болосуң, э. Сени өлтүрөмүн деп, мен, Сактан, мен адам дегенче эмесмин го, Сактан, э, мен сени А, жок, эгер дос болсок, сенин оозуңан кандай сөз чыкты? Канжар, СПИДтин инесин сайдырып, бала чакаң менен жара кырып өлтүртүп берем дедиң, туурабы? Канжар. Жок, бул сөздү мен оюман чыгарбайм. Бул сөздү мен оюман чыгарбайм. Оюман чыгарып, мен бирөөнү жаманатты кылбайм. Айштаң үйдө, Айштаң менен барып сүйлөшө бер. Мен өзүм башка жактамын. Ачыгын айтайын. Сактан. Сактан. А. Дос биле досум. Жок, досум. Дос болгонубузда СПИДтин инеси сайылбайт болчу. Сен наоборот, досум, мен сага менин асамат досум деп атып, мен унутпадым эле. Денеңизге чындык тапкыла дедим эле. Кийин камера кабыш керек. Муну билет нахуй дедим эле. Канжар, бир күн ачылат, бирокчу бул иш ачылат. Мен силерден көрбөйм. Башка бирөөлөрдү алып келип, мага алып келип көрсөтүштү. Аларды көрдүм. Мен ушулар дедим. Аларды ача албай коюшту. Мен лично Канжарлар деп эч кандай подозрение жаза элекмин. Мен өткөн иштерге акыры дагы ушинтип дагы бир 4-5 миң доллар алат эле деди папашка сенен деди. Алып туруп, эми бул дагы бир күн жарылып чыкпасын деп башыңа атып коюп кетсем эмне кылат элең, сени дос дос деп туруп деди. Давайте мен буга до конца барам деп папашка кетип атат. Кааласаң Айштаң менен сүйлөшүп ал, досум. Бирок мен түшүнүк катта мен отүйдө болгон болгондой жазып бергенмин. Экөөнүн ортобуздагы иштерди. Эмчи, Канжар, ошол боюнча кечишибиз керек эле. Мен сага канча жолу бардым, дос дедим, дос деп канча жакшы жакшы немелеримди айттым, жамандыгыңды да каттап жүрдүм, жакшылыгыңды каттап жүрдүм, досум, дос депчи, туурабы же жалганбы? Анан келип туруп, какой-то бир интернеттин немесине, сөзүнө кирип туруп, сага СПИДдин ийнесин сайдырам, 20 000 доллар алып келип коем мына жерге дедиң. Э, менде 20 000 доллар жок дедим. Мен сага жалдырадым ошондочу, Канжар, мен кредитим бар дедим. Жок, жалган эмес. Мен сага кредитим бар деп жалдырадым, Канжар, ошондо, билесиңби десем, мен кредитиңи мен билбейм, СПИДдин ийнесин сайдырам, башкача кылам, антем мынтем дедиң. Барганда бар жогу жалган болуп чыктыбы? Жалган болуп чыкты. Мен таптаза болуп, Бишкекке жөн эле көлгө барып келген болуп чыктымбы? Бишкекте туруп алып коркутуп аттың. Э, мен унчукпадым дагычы, болуптур, болуптур деп, акыры болуптур, кетсе, 2000 доллар кетсинчи дедим, мен тынчыраак жашайынчы деп бердим ошондо дагычы, туурабы? Сен досуң бирөө үйрөтүп атып. Жок, мага эч ким үйрөтө элек. Э, мен жаш бала эмесмин да, Канжар, мен жаш бала эмесмин. Сен вообще туура эмес кылып. Жок, туппа тура эле кылып атам. Эми көп болсо өлтүрүп коесуңар. Мен уже дальше коркпойм эч кимден, болду, ачык элечи. Сактан, сени эч ким коркута албайт, коркутпайт да, мен досуң болом, сен сактан, сен эч ким Э, коркутуп көрдүңөр, эми болду, эми бүттү уже. Канжар, давайте папашка менен сүйлөш, Санжар менен, ана калта бука долбоеб менен разбирать этип ал, давай. Э, досум, иш. Канжар, өткөнгүдөн кийин болсо берки барып алыптыр баягычы, ким эле ал эми, түшүнүк кат жаздырганчы. Кандай? Жок, ал тууралуу бул, анан кийин эме, сен тууралуу мен эчтеке жазган жокмун, лично өзүм полный папашка жазып атат, Канжар, ачык элечи. Жок, Канжар, мен аралаша албаймын, ачык элечи. Акыры ушинтип келип алып келип жүрүпчү, аягы ушундай болуп атат, Канжар, өзүң көрүп атасың, бар жогуна болуптур, унчукпай жүрүпчү. Досум, бир жолу 500 доллар алдың, болуптур дедим, кийин 2000 алдың, Канжар. Жок, Канжар, сен жардам сураган жоксуң, мен сага ачыгын айтам. Биринчисине 20 000 доллар бересиң, мындай мындай иштерди кылып атасың дедим. Жок, э, кой деп, мен телефондон сен менен баалашып келдим го неме жолдо. Э, 1000 доллар ал, кой, туда сюда десем болбой, баргандан кийин, анан кийин эме, залга деп 2000 доллар алдың. Канжар, акыркы күндөрүчү, оно Сашкаңдагычы тыйын сурай баштады. 5000 берип тур. 3000 берип тур, 4000 берип тур. Сен ошолорду бир эки жолу мага акчага жөнөтүп койдуң, андан кийин аның дагы берки Ильясың болсо 4000 алып жүрөт. Жок, бул нерсе не доказуемый эмес, Канжар. Мен полный доказать эткенмин. Полный айтып, ар бир айткан жерге, жазган жерге менден түшүнүк кат алышкан. Анан она Бакытың болсо, Бакытка айтыпсың, 15 000 долларды бар, сактандан алып ал депчи. Бакыт болсо 15 000 долларды бересиң деп менин мойнума минип алды, аныңчы. Может, кече Бакыт ошо көчө туруп мага жөнөткөндүр, Канжар. Э, жок, Канжар. Жок, угуп турсаң, она Бакыт болсо айтып атат, ишенесиңби, Бакыт? Бакыт айтып атат, 15 000 долларды сенен алып ал деген Канжар деп атат. Хорошо дедим. А Бакыт болсо 120 000 карызды алды дагы, менден акчаны берип койсун десем, бар, Канжардан алып ал, сен ортого түшкөнсүң дейт. Сен алиги досум, мен лично жазган жокмун. Папашка менен өзүңөр эме сүйлөшө бергиле, досум. Жок, бул жердечи акыры келип туруп ушундай болуп атат, Канжар. Өткөндө мен учпадым, Канжар, сагачы. Ким? Угуп турсаң, э, сен.